көп өзгөрүүлөр болду. Ошо кыйынчылыктарды көрүп, ошолор кайталанбаса экен, менден кийинки келген кыздар да ушинтип кыйналбаса экен деп ушундай ойлор болгон. Алдыда мына жакын күндө эле дүйнөлүк азык-түлүк программасында проект жазып, проект өзөттү. Жакынкы күндө эле ушул 40 аялды килем согуу жана жүгөрүнү консервалоо деген окутууну мына бир эки күндө баштаганы турабыз.